Мугалим ким? Ал өзүндүү адамбы? Кантип алар өзгөртүшөт заманды? Ал улуу жан, адамдардын адамы, жакшылыкка арышталат кадамы. Ата журтка күнү түнү кам жейби? Айтчы, анын тамагын нан жейби? Отурганда кошо сүйлөп сабакты, окуучуну ойлоп ичет тамакты. Мугалим ким? Каткырабы, күлөбү? Элге окшоп аш тойлордо жүрөбү? Күлгөнүнөн ой басканы көбүрөөк, аш тойлордо анда санда көрүнөт. Чарчабайбы ызы чуудан баладан? Үйгө барып иш кылабы ал адам? Мектепти да, үйдү да ардактайт, мекен жүгү аны эч качан чарчатпайт. Эл өндөнүп эс алганды болжойбу? Компьютердин оюндарын ойнойбу? Андай кылса, сабак калат, иш калат, андан көрө план жазат тырмалап. Анан эмне, башкалардан кем беле? Баары алып байып кетпейт эмнеге? Коррупцияны, жемкорлукту жек көрөт, таза иштеп, таза жашоо өткөрөт. Капчыгында, айтчы, канча теңге бар? Жөнтөгү көп, сумкесинде эмне бар? Анда болбойт акча сүймөй адаттар, сумкесинде бор, калемсап, барак бар. Эмгек менен өтөт экен ай жылы. Айтчы, канча ал адамдын айлыгы? Мен жооп берсем, жалган айткан болом го, өкмөт экен, жооп берсин бул суроого. Мугалим ким? Кандай жерди жайлаган? Барбы анын машинеси айдаган? Шашкалактап жүрөт дайым жүгүрүп, маршруткада келет күндө тыгылып. Көңүлү анын качан толуп жай болот? Айтчы, качан ал мугалим бай болот? Бактылуулук ар бир жашоо ирмеми, ал бай болот айлык алган күндөрү. Сөздү алар эмнеге жакшы көрүшөт? Бош болсо эле ушакташа беришет. Бири биринен тажрыйба көп сурап, сүйлөсө эле окуучуну кеп кылат. Эмнеге алардан мээрим нуру төгүлөт? Улгайса да жапжаш бойдон көрүнөт. Окуучудан таап алат бак сырын, ошон үчүн сактап калат жаштыгын. Айлык аз деп алаксыбай китепке, талап коюп чыкпайт эмне бекетке? Байлык эмес, билим издейт жан үрүп, бар дүйнөгө кылат алар каниет. 30-40 жыл иштей берет бир жерде. Анын орду керектир кээ бирлерге. Көп жыл иштейт бир орунда булар чын, аз айлыкка кимдин көзү кызарсын? Агайлар жок, мектеп азап чекпейби? Агай деген сөз жоголуп кетпейби? Азырынча бар агайдын кабары, сактап турат физкультура сабагы. Майрамыңыздар менен!